Aylana, mekenime köktöm geldi kayrada. Caz erçitken 8 Mart mayram girip geldi biz oturgan caygada. Urmattu apalar, aksakaldu atalar, ay jarkı neceler jana kurbular, zamandaştar, bugünkü sizler için uyuşturulgan poeziya keçesine hoş gelipsizler. Bugünkü poeziya keçesin uyuşturgan jana koldogon Роза Отунбаева демилге саттуу фонд уюштуруп отурат. Бизге азыр баары керек. Биздин жаш мамлекетибизге экономиканы көтөрүшүбүз керек. Айыл чарбасын саламаттыкты сактоо, билим берүү ал эми баарынан мурда кыргыздын салты, рухубузду сактап, келечек муундарга өткөрүп беришти дагы унутпашыбыз керек. Ал эми баарынан мурда сөз болгон дейт. Ошол сөз ээлери акындар, жазуучулар эмеспи? Бүгүнкү кечебиз жаш үндөр, башкача айтканда биздин кыз келиндердин лира кечесине туш болуп отурасыздар. Бүгүнкү кечен идеясынын автору кыргыздын кымбат кыздарынын бири мамлекеттик жана коомдук ишмер урматтуу Роза Исаковна Отунбаева, сизди бүгүнкү эл аралык майрамыңыз менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Алгы сөздү сизге ыйгаралы. Биринчиден мен урматтуу курбулар, эжекелер, сиңдилерим, ушу менди Мамазаирова эжекебизге өзүм чоң рахматымды, урматымды айтайын деп атам. Рахмат. Ушул концертти даярдап, мына биз 3-жү жолу ушул концертти өткөзүп атабыз. Поэзия кечесин биз ушул турмушта көп катуу фактыларга, учурларга кездешип атабыз. Бирок поэзия биздин жүрөгүбүздү жибитет, сергитет деп бүгүн ушул 8 марттын алдында кыздарыбызды, жаңы үндөрдү, жаңы поэттерди, акындарды колдойлу деп мына ушундай традицияга киргизип
поэзия кечелерин өткөрөлү деп чечкенбиз. Бул үчүнчү биздин концертибиз. Мен ойлойм, ушул жерде, ушул залда отурган көп атактуу адамдар отурат. Ар бир тармакта сиздер да бир ойлонуп, кыздардын кайсы тармакта болбосун, бизнесте болобу же мейли мындай бир искусствода болобу, ошол жагынан ушул 8 мартка колдоп сиздерде бир сынак өткөзүп биздин жаш таланттарды көтөрсөңүздөр, биз баарыбыз кыргыз калкы ошого ыраазы болобуз. Бүгүн жаш бүгүн акындар чыгат. Жаш акындардын жүрөгү, алардын акылы, алардын эс тутуму, алардын ойлору каякта экен, каякка бизди чакырып атат элибизди. Мына ошол жөнүндө бүгүнкү кечеде сиздер менен угабыз. Баарыңыздарга келгениңиздерге рахмат. Бүгүн рахат алып кетсин деп ушундай кечени уюштуруп атабыз. Рахмат. Аял сенин денең укмуш жаралган. Ким жасаган сени минти былайдан? Дүнйөнүн төрт бурчунан таппастан эркек сени сурап алган Кудайдан деп акындарыбыз жазгандай, аялдардын сулуулугуна, алардын билимине, эркине, алардын улуулугуна, бийиктигине кимдер гана суктанбаган, кимдер гана ыр жазбаган? Ал эми кыргыз акыны, эл акыны Эрнст Турсунов аялдарга ода деген чыгармасын баарыңыздар дагы билсеңиздер керек. Ошол көп-көп чыгармасынын ичинен ошол аялдарга ода деген ырынан үзүндүнү кыргыз эл коомунун президенти, Кыргыз Республикасынын маданиятына эмгек сиңирген ишмер, белгилүү көркөм окуучу Райымжан Курбановдун окуусунда угалы. Тосуп алыңыздар. Урматтуу өзүңүз акына, урматтуу айымда жана бийкечтер, мен чын дилимден ошол жалпы баарыңыздарды мынакей жаздын жылуу илеви менен кирип келген аялдардын эл аралык 8 март майрамы менен куттуктап коюу уруксат этиңиздер. Сен аялсың, аял ырда, аял нурда жашасын. Жазчу болсоң жаз акын, азыктанган карт акында жаш акын. Аял эне, аял аял, аял кыз туулуп алып баркын билбей жатасың. Энеге даңк, кызга даңк, жигит сизге айкалышсын ошол салт. Сен аялсың, сен уулу жеринен кызысың, сен кыргыздын бөпөлөгөн кушусуң, сен жүрөктүн балысың да тузусуң, же дарысы же жүрөктүн уусусуң. Сен аялсың, дүйнөдөгү теңдеш жок бийчисиң, булбул тилин жаңылдырган ырчысың, сүрөт тарсам боегумдун түрүсүң, сүйүү жазсам поэмамдын темасы, суусун канбас сулуулуктун бирисиң. Ысыксын да кызыксын, ыйыксын да бийиксин, армынсың да жалгызсың, алыссың да жакынсың. Бакыт эмне, ажал эмне, ый эмне, баарын билген, баарын жеңген баатырсың. Жароокерлик, боорукерлик, сүйүү да баары, баары, баары сенин ынагың. Мына муза, мына лира, сюита, мына сонет, мына романс, мына күү. Карагыла, кандай гана керемет, кармалбаган симфония термелет. Аял сенин касиетиңе, сапатыңа, көркүңө, кандай ода, кандай мода, кандай гана метафора тең келет. Жашакыңыздардын бири Венера Акматова. Бул табылгам деген бир жыйнактын автору болуп калган. Өзү келечекте мыкты акын болсом дейт, бирок теле жылдыз болууну да унутпайт. Венера Акматова сиздердин алдыңыздарда. Саламатсыздарбы майрамыңыздар менен энелер жана болочок энелер. Сиздердин урматыңыздарга энеме. Телмирип терең ойдо бара жатам. Оюмду бийлеп турат жаным апам. Өзүмдүн ар бир баскан кадамымдан энекемдин бар түйшүгүн көрүп жатам. Ысымыңа сыйына менекебай, мээримиң бейиштөрү көлөкө жай. Жараткан жаратуучум жанын бөлүп билгенге энелердин өзү кудай.
ине болуу бактысы кымбат кандай. Мен да сиздей болгум келет энекебай. Мен аялмын, аялдыгым айгинелеп, жаратуучу болгум келет апалардай. Мен да аялмын, аялдыгым айгинелеп, жаратуучу болсом экен апалардай. Табылган жеткизбей эч бир тулпардын туягына. Жарыштан көрдүм оюмдун күлүктүгүн. Жеңишке жетти бардыгын басып өтүп. Жөнөкөй гана адамдык бийиктигин. Сүйүүнүн таткам сулуулук улуулугун. Жол бербей жүрдү агада туюулугум. Уурданып келип уртумдан уртап алып. Ойготкон мени ал сенин жылуулугун. Тайманбай түшкөн тагдырдын күрөшүнө. Табылгам сенин таң бердим өзүңө. Тогутпой көптүн торуна сыйбай келгем. Татыктуу болдум турмуштун сүрөсүнө. Эсиңде болсун экинчи айтпайм жаным. Эмне үчүн кымбат жашоодо сенин барың? Атенем анан сыйымдын баары сендик. Экинчи энең мен болом сүйгөн жарың. Экинчи энең мен болом күйгөн жарың. Махабат Касейинова, өзү мүнөзү токтоо көрүнгөн менен бул кызыбыздын жүрөгү ыр деп согуп турат. Жаз келди. Кетсең дагы кече менден коштошпой, келгениңе жетин албайм кубанып, мактанаарлык бир иш кылбай алдың да, кечир жазым, турам сенден уялып. Жытык аптап айлананы көктөмдүн жылаажындай үнү коштойт куштардын жазгы күзгү кышкы сүйүү эместебей жазда келчү чоң сүйүүгө куштармын. Ооба келди өлбөгөнгө келчү жаз. Ойнок кезим эске түшөт кайрадан баткак кечип жазды жаман көрчү элем. Булбулга да көңүл бурбай сайраган азыр сүйөм. Эңсеп жазды көңүлүм. Дүйнөм турат бай чечекей жыттанып. Күн жаркырап быйылкы жаз башкача. Кеткен белем ушул жазды куттарып. Кеткен белем ушул жазды куттарып. Нуриза Өмүрбаева, поэзия сени сүйөм деген жыйнак чыгарууга үлгүргөн. Көп кечелерди алып барып жүрөт. Биз таланттуу кызыбыз сиздердин алдыңыздарда. Шедевр бул түндө жалгыз адам мен бул үйдө жата элек сирен ачкан терезенин түбүндө сиңди муктайт сүйүү даамын тата элек кечегиден неге бүгүн күлкүм аз керек беле ыйлап сыздап айтышым сирен сиңдим мемиреген түнкү жаз силер туйбас жүрөгүмдүн кайгысын бул ырыма уккулуктуу сөз таппай бузган сыймын түнкү жаздын уйкусун ыр жазылбай калган актай баракка тартып койдум бир жигиттин тулкусун мен сени сагындым деп жазасың да баш тийип махабаттын жазасына баркымды билбес жандар арасында өзүңсүз өмүр сүрүп көнөм десем мен сени сагындым деп жазасың да жоругуң ошол күнкү калган эсте жолуктум дегем сага жалган кечте баарысы унутулуп жарыктай түштү мен сени сагындым деп жазган кезде жүдөгөн баштагыдай калып курчу жүрөгүм ушул сөзгө алып учту мейличи жолукпасаң жолукпагын мен сени сагындым деп жазып турчу ушул биздин поэзия кечебизди коштоп көрүп берип турган кыргыз мамлекеттик филармониялык камералык оркестри